Парктын жабылар деп уктум эле. Садыр Нуркожоевичти түбөлүккө эле президент кылып алышы, пенсияга чыктым. Салам, достор! Бүгүн биз Бишкек шаарынын тургундарынан сүйүнүчтүү, жакшы кабарларын билейин деп келдик. Анда эмесе кеттик. Жолу мен 16га чыгып, паспорт алайын деп атам. Акыркы жолу небере төрөлдү. Пенсияга чыктым. Айтамын, жакында, кечээ жаңылыктардан өзүбүздө паспорт, акча чыгаруу боюнча угуп, өзүмө батпай сүйүнүп жүрөм. Кубандырган нерсе, өлкөбүздүн бүгүнкү күндөгү өнүгүү жолуна түшкөн. Чек аранын чечилиши, биз өзү Лейлектен болобуз, биз үчүн аябай маанилүү, өтө чоң кубанычтуу кабар болду. Биринчи апа дегенде сүйлөнгөн себебим, кызым диагноз менен, 3-4 жашында апа деген, ошондо сүйүнгөм. Сүйүнүчүм эле ушул, орозону толугу менен кармап, ошол орозо кармагандарга кабыл болсун. Кызым сессиясын тапшырганы, жакшы тапшырып, жыйынтыгын келип сүйүнчүлөгөн да. Бир жыл мурун госипотекага очередь ке турганбыз да, анан ошондон бери очередь жакшы жылбай атты, бүтүп атты. 10-мартта обновление болду го дейм, ошондо где-то бир 500.